Казамжай районунун Ак Турпак айыл аймагына караштуу Жаш Тилек айылындагы негизги жолдун бир чакырымы оңдоп түзөөгө алынды. Буга себеп суу түтүкчөгө эгин талаадан чыккан суу батпай жолдун жогусуна алып келген. Бул жерде көп суу талап кылган эгиндер эгилгени үчүн жолго таасирин тийгизип мындуулук. Жол чөгө баштаган, ошонун кесепетинен жол чөгүп, авариялык ситуациялардын алдын алуу боюнча иш алып барып атабыз. Азыркы күндө ишти аяктап калдык почти. Анан тракторлор неменки, батхоздуку, деп 46 ишканасыныкы, өкмөттөн да көмөктөр болуп атат. Ошол. Түтүкчө асфальттан 3 метр тереңдикке көмүлдү. Күрүч талаасынан чыккан суу бир нукка салынып, чөгүп бара жаткан жол сакталып калынат. Бизде чыккан дренаждын сапынын суулар ошол жак менен барат дагы, баягы БСРге куюп, ошол жылдары кайтмал айылдардын суу проблемалары. Суга суу проблемалары чечилет. Негизинен ошол максатта болуп атат бул менен турбасындагычы. Андан бары ошол дренаждын тереңирээк казып жерге кылса постоянно суу болуп турат. Ошондой эле айыл аймактагы бир нече айылдардын суга тууга болгон муктаждыгы чечилерин айтышууда. Кошумчалай кетсек, Ак Турпак айыл аймагындагы 6 чакырым жол, Ашар жолу жана Баткен өнүктүрүү фонду тарабынан асфальт төшөлүүдө. Ажам Алмурзадоолат кызы, Салам Медиа, Баткен.